Күндөр айга, айлар жылга алмашып, жаңы 2013 жылда босогодо турат. 2012 жылы татыктуу узатып, жаңы жылды тосуп алуу учурда ар бир адам даярдык көрүп жаткан чак эмеспи? Анысыңары башкалабызда дагы жаңы жылды тосуп алуунун камын көрө башташты. Дегени борбордук ала тоо аянтында да балата орнотулуп, жарык берүүчү каражаттар тагылып, жаңы жылыңыздар менен деген жазууга ээ баннерлер илинип, шаар тургундарына жаңы жылдык маанай тартуулоонун аракетин көрүп жаткан чагым. Борбор калааны жаңы жылга карата жасалгалоого 4,200,000 сом бөлүнгөн. Жогоруда айтылган иш-чараларды Бишкек шаарынын ар тармактагы ишканалары колго алган. Жаңы жыл майрамына аз убакыт калганда жыл сайын борбордук аянтта балаты орнотулары баарыбызга маалым. Мына бул салт быйылкы жылы да сакталды. Майрамдык шаңга шаң кошкон балатыны орнотуп, аны кооздоону Бишкек шаардык тазалык муниципалдык ишканасы колго алган. Бул елканы жылда тигилет, жылда тигебиз. Елканын узду эмеси 22 метр бийиктиги. Былтыр эме кылганбыз, эки түрдүү болгон оюнчуктарчы. Золотистый, анан кызыл. А быйыл болсо 4 цветте болот. Золотист, кызыл, ак, көк болуп 4 цвет болот. Быйыл жакшы болот, Кудай буйурса. Жай кышы өңүн өзгөртпөгөн балатылар кегети капчык айынан алынып келинген. Мындан сырткары Бишкек шаарында 4 балаты орнотулат. Парламент менен мэрия имаратынын алдында жасалма балаты, ал эми опера театрынын алдында жана театрдын Малахит залында тирүү балатылар коюлмакчы. Бул Кудай буйурса, мына көчө баштадык, эртең оюнчуктарын илип 15-инде өткөрүп беребиз. Күйөт. Баардыгы бүт, полный бүтөт. Старый Новый год болот го, ошондо эртеси бүткөндөн кийин эле чечилет. Бияқта милициялар охрана бар, кайтарат. Ал нормальный, эч сонунда бар, эч кандай тартип бузуулар жок. Күндүн суугуна карабай ушинтип элди эл үчүн иштеп атабыз. Элге ошо жаңы жылы жакшы жылдардан болуп, токчулук болуп, элге тынчтык болуп, ушинтип эле майрамды жаңы жыл жакшы тосо деп ойлойбуз да. Ал эми балаты менен кошо жаңы жылдык атмосфераны бул ээленип турган түркүн түстүү кооз баннерлерде кошо алат. Аталган кызматты Бишкек шаардык мэриясынын маалымат жана жарнама департаменти аркалоодо. Баннерлерди илип атабыз, ошо 4 декабрдан баштаганбыз. Күнү түнү иштеп атабыз. Эскиздер алмашылып, жылдагыдан башкачараак болуп. Аталган департамент борбордук аянтты гана эмес, Бишкек шаарынын көчөлөрүнө да баннер тагышып, көркүнө көрк кошушмакчы. Акимияттарга бүт, шиттерге көбүнчө илинет. Резиденция бүт, шаардын ишин илдик. Дальше шиттерге илинебиз. Бул күндөрү кечки Бишкекте сейилдеп же жөн гана өтүп бара жатканда тал теректердин түркүн түстө жалтырап күйүп турганын көрүп деле калсаңыз керек. Көчөлөргө караңгыда көрк берүүчү чубалгыларды таратууну Бишкек Свет муниципалдык ишканасы колго алган. Мына аз убакыттан кийин борборубуз көргөн адамдын көңүлүн көтөрө турган кооздукка бөлөнүп, келе жаткан 2013 жаңы жылга толугу менен даяр болуп калат деген үмүттөбүз.